саламаттык сактоо системасына керектүү мына атайын жасалгаланган автотранспортты алып атабыз. Мына 15 даанасы келип бүгүнкү күнү ишке салына тургандын астында бул алынып аткан автомашиналардын баарына деген дарыгерлер тобу, дарыгерлер бригадасы уже толукталып, дапдаяр болуп турат. Мына шопурлардын азыр ачкычтар тапшырылса, ушул жерден эле түптүз жумушка салганга деген мына бүгүнкү күнү даярдык. Анткени муктаждык ошончо болуп атат. Бүгүнкү күнү абал курчуп тургансып атат. Tez жардам кызматы кайсы бир чакырууга барып, ошол жерде биздин жарандарыбызды ооруканага жаткыруу чечимин кабыл алган убакта, ошол убактан баштап кайсыл ооруканага алып баруу керектигин билиш керек. Жолго чыгып алып, келип, анан кайсы бир больницага барып, ал жердеги врачтар орун жок деп, анан кайра дагы шаардын бир жак четинде башка больницага аны баягы машинага салып алып оорулууну ташып жүрө бербестен, оорулуунун үйүнөн чыкканда кайсы больницага барып жаткыра тургандыгын тез жардамдын врачы, тез жардамдын экипажы билиш керек. Ооруканага тез аранын ичинде жеткирип, кайра бошоп, кийинки чакыруу болуп калса ошого даярдык болуп туруш керек. Бул бүгүнкү күндөгү эң оорулууну дарылай турган маселе менен катар турган биздеги бүгүнкү актуалдуу маселе болуп эсептелет. Мен ыраазычылык билдирип кетем медицина кызматкерлерине. Абдан оор болуп атат. Кээ бир медицина кызматкерлери бүгүн 3 айдан бери үйүнө барбай иштеп жатышат. Ушулордун баардыгына ыраазычылык билдирүү менен айтылган жанагы мамлекет жактан көрсөтүлгөн жардамдарды бериле турган кошумча төлөмдөрдүн баардыгын төлөп берүү максатында дагы иш жүргүзүп жатабыз. Эпидем ситуация күчөп атканын баарыбыз көрүп атабыз. Өзгөчө Бишкекте, Чүйдө. Анан Бишкекте маалымат каражат булактарында дагы ошо скорыйдун жетишпегендиги көп критикага алынып калды. Бүгүнкү күнү ушул маселени батыраак чечели деген максатта 15 реанимобилди ишке чыгарганга бердирип атабыз. 2018 жылы иш козголуп, козголгон иштин алакасында следственный мероприятие жүрүп, бул машинелер турган. Прокуратуранын жетекчилиги менен сүйлөшүп, чечим кабыл алып атабыз. Ушу машинелерди абалга жараша срочно колдоно тургудай кылып кое берип атабыз.